Batken telekanalı Түз эфирдеги берүүлөрүн улантат. Бүгүн 24 март кургак учук дартына каршы күрөшүүнүн бүткүл дүйнөлүк күнү. Бул дата бардык дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмдарынын бүткүл дүйнө боюнча бул дата белгиленип келе жатат. Негизи эле 1982 жылы бул дарт аныкталган экен. Ушул бүгүнкү күнгө чейин бул дүйнө жүзүндөгү саламаттыкты сактоо мекемелеринде бул кургак учук оорусу эң бир көйгөйлүү, эң бир коркунучтуу оорулардын катарында келе жатат. Негизи эле бүгүн 24 мартта бардык жерлерде, дүйнөнүн бардык жерлеринде ушул кургак учукка каршы күрөшүү күнү белгиленип жатат. Бүгүнкү көрсөтүүбүз дал ушул дарттын алкагында болмокчу. Албетте бүгүн биздин студиябыздын коноктору бар. Четинен сиздер менен тааныштыра кетейин. Бүгүн бизде конокто Шарипов Жеңишбек Абдымиталипович, Баткен облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборунун директору. Ошондой эле Мадумаров Жыргалбек Асылбекович, Кызыл Ай коомунун кургак учук менен ооруган оорулууларды колдоо долбоорунун Баткен облусундагы координатору. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүз дал ушул кургак учук оорусу боюнча болуп жатат. Эгерде ушул биздин көрсөтүүбүзгө байланыштуу сизде дагы суроолоруңуздар жаралган болсо, биздин көрсөтүүнү күзөтүп барыңыз. Албетте биздин көрсөтүүбүздө сиздин сурооңузга толук жооптор болот деген ишеничтебиз. Анда биз маегибизди баштасак, эң алгачкы эле суроону Жеңишбек Абдымиталипович сизге узатайын. Бүгүнкү күндө ушул кургак учук оорусу менен күрөшүү Баткен облусунун аймагында кандай жүрүп жатат, ошого токтоло кетсеңиз. Жакшы, рахмат. Бул Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин жана Баткен облусунун ыйгарымдуу өкүлүнүн буйруктарынын негизинде биз бир айлык иш план түзүп, ушул кургак учук 24 март бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөш күнүнө иш план түзүп, ошол калкыбыздын саламаттыгы үчүн ушул кургак учук оорусу боюнча кенен маалымат берип келебиз. Бул маалымат калктын кургак учук боюнча маалыматын өстүрүү менен биз кургак учуктун алдын алууга, туура дарыланууга, анан өз убагында кайрылуусуна шарт түзүү максатында эл көп топтолгон жерлерде, окуу жайларда, мектептерде, радио, гезит, журналдарда жана соцсеттерде байма бай маалыматтарды жеткирип келебиз. Негизи эле ушул кургак учук оорусу боюнча элдин арасында ар кандай ой пикирлер бар да. Негизинен эле бул оору айыкпайт деген бизде ушундай түшүнүк пайда болуп калган мурдатан бери эле. Бүгүнкү күндө ушул сиздер ушундай оору менен ооругандарды дарылап, алардын арасында айыккандар барбы деги эле ушул статистикага токтоло кетсеңиз. Рахмат. Алгач статистикага токтоло кетейин. Баткен облусунда кургак учуктун көрсөткүчү 2 жылды салыштырып айтканда, мисалы 2021 жылы 259 оорулук катталган, ал эми 2022 жылы 235 оорулук катталган. Ал деген 24 оорулугу аз. Ал эми өзүбүздүн Баткен районуна токтолсок, 2021 жылы 56 оорулук, ал эми 2022 жылы Баткен районунда 60 оорулук катталган. Ал эми бөлүм көрсөткүчтөрүнө токтолсок, 2021 жылы Баткен облусу боюнча 9 адам кургак учуктан каза тапса, 2022 жылы 5 оорулуу кургак учуктан каза тапкан. Негизи элибизде ар кандай кургак учук боюнча терс ой пикирлери бар да, ошол биз маалымат берүү учурунда бул кургак учук уят оору эмес, кургак учук менен ооруган бейтапты басмырлап, кодулап, бөлүп жарбай, бул кадимки эле оору катары кабыл алуусуну байбамай элге түшүндүрүп келебиз. Чындыгындачы, кээ бирлер бул кургак учукту айыкыс оору, тукум кубат деп ар кандай эски ойлор менен жүрүшөт да. Ошон үчүн бул айыга турган оору. Эгер дарысыны толук ичип, толук дарыгердин көзөмөлүндө уланса, бул айыга турган оору. Эч кандай тукум курбайт бул. Бул только жугуштуу гана оору. Оорулуу адамдан суу адамга түшкүргөндө, сүйлөгөндө аба тамчылары аркылуу жуга турган инфекциялык оору болуп эсептелинет. Чоң рахмат анан. Бүгүн биздин ушул телекөрүүчүлөрүбүзгө жалпы ушул оору боюнча кененирээк маалымат берип өтсөңүз, бул деги эле кандай оору, ошолор боюнча токтоло кетсеңиз. Рахмат. Негизинен бул жана айтып кеттим го аныктамасында, бул жугуштуу оору да. Оорулуу адамдын ачык формасынан ал жөтөлгөндө, сүйлөгөндө жанындагыларга аба тамчылары аркылуу берилүүчү инфекция оору болуп эсептелинет. Негизинен органдардан эң көп жабыркаган бул адамдын дем алуу системасынан өпкө болуп эсептелинет да. Башкача айтканда,
адамдын тырнагынан жана чачынан башка бардык орган системалары жабыркайт. Ошол эле сөөк системалары, ичеги карын органдары, көз, кулак, мурундарга чейин бул кургакчылык таякчасы жабыркатат. Бул эгер де белгилерине токтолуп кетсем, бул 2 жумадан ашык жөтөл, дене табынын көтөрүлүүсү, арыктоо, тамакка табиттин начарлашы, түнү тердеп, жөтөлгөндө какырыктан кан аралаш чыгуусу байкалса, сөзсүз өзүнө жакын медициналык кызматкерлерге кайрылыш керек. Анан ушул кургак учук оорусу боюнча негизи эле түрлөрү бар деп айтышат да, кандай түрлөрү бар, ошого токтолуп кетсеңиз. Түрлөрүнө карасак, бул негизинен ачык жана жабык деп коебуз да, бул жугуштуусу анан жугуштуу формасы деп. И ошондой эле азыркы күндө дарыга сезимтал анан дарыга стойчивый формасы деп коебуз да, ал деген кээ бир дары каражаттарга кургак учук таякчалары бөлбөйт. Ошолорго биз атайын лабораториялык изилдөөлөрдөн жүргүзүп, лечениеларында башка дары каражаттарды сунуштап, и лечениясы да бир топко узарат. Анан ушул акыркы маалыматтар боюнча ушул Баткен облусунунбу, районунбу, ушул деги эле Баткен аймагында ушул кургак учук оорусунун ачык түрү көбүрөөк катталып жатат деген маалыматтар таркалууда. Бул канчалык деңгээлде чындык? Бул ошол баягы жана статистикага токтолбодукпу? Башка район шаарларды алганда Баткен районунда бул 2022 жылы кургак учуктун оорулуу жана ачык формалары өскөн. Себеби биз акыркы мезгилдерде такай аппараттарыбыз жаңыланды, анализдерди ташуулар бир топ жаңыланды. Азыркы күндө Баткен облусунда 3 жен эксперт аппарат иштеп атат. Ал деген бул жен эксперт аппарат кургак учукту бат аныктай турган 2 сааттын ичинде. Ошондой эле биз берген препараттардын рифапицин деген дары каражатындагы таасир этет жетпегендиги жана аныктап берет. И ошондой эле азыркы күндө жумасына 2 жолу Бишкекке ушул оорулардын анализдери байма-бай жөнөтүлүп турат. Ал жерден калган ичкен препараттардын баардыгын таасир этеби, этпейби, ошолго чейин аныктап атабыз. Бул кургак учукту табуу иштери бир топко жакшырды деп айта алам. Чоң рахмат, ардактуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели, Баткен телеканалында түз эфирде ушул кургак учукка каршы күрөшүү күнүнүн алкагында бүгүнкү эфирибиз уюшулган. Албетте бизди күзөтүп барыңыз, албетте сиз дагы ушул дарт боюнча өзүңүзгө жакшы маалымат топтоп аласыз деген ишенишчебиз. Биз болсо маегибизди улантабыз. Кийинки суроону мен ушул Жыргалбек Асылбекович сизге узатайын деп турамын. Бүгүнкү күндө ушул Кызыл Ай коому кургак учук менен ооруган бейтаптарга ар тараптуу колдоолорду көрсөтүп келе жатат экенсиздер. Негизи эле ушул Баткен облусунун аймагында канча жылдан бери ишмердүүлүгүңүздөрдү баштадыңыздар жана кандай иштерди аткарып жатасыздар? Саламатсыздарбы? Негизинен бул кургак учук долбоорун, ушу кургак учук менен ооруган ооруларды колдоо долбоору көп жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Анан токтоп калып туруп, кайра 2021 биздин чет элдик колдоолордун алкагында кайра дагы иш жандандырылган. Бул негизи биздин жумушубузда кургак учук долбоорун, кургак учук менен ооруган ооруларды колдоо долбоору 2021 апрелден башталды биздин Баткен облусунда. Ошол ар бир райондо бирден патронажный медсестра деп коет, ошол патронажныйлар барып, ошол Жеңишбек айтып кеткендей, ушул кургак учук ооруканасындагы оорулар үй шартына чыгарылгандан кийин кайра лечениясы улантышылы керек да. Ошонун негизинде биз ошолордун үйүнө, керек болсо үйүнө да барып, колдоо көрсөтүп, турмуш шартын көрүп, кандай жашайт, анын кандай шартта жашайт. Негизи эле бул оорулуу лечениясы Жеңишбек айтканда туруктуу жана туруксуз деп коет. Бул туруксуз формасы бир 6 ай 7 ай лечение алса, туруктуу формасы 20-22 айга чейин лечение алат да. Ошонун негизинде оорулар күндө дары иче берип ичпей коет да, ичпей коет, же болбосо ичкиликке берилип коет, же болбосо миграция, ички жана тышкы миграцияга кетип калышы мүмкүн өзүнүн семьясын багыш үчүн. Ошон үчүн биз ошолорду үйүнө барып кабар алып, колдоо көрсөтүп, анан бизде ваучерный система деп коет. Ваучерный система деген ошол үй шартында дарысын убагында иче албаган, же болбосо ошол кургак учук менен ооруганда дары ичкен учурда адам тамактануусу да жакшы болуш керек да, күчтүү тамактаныш керек. Ошондо биз ваучер деген система менен магазинден продукта беребиз. Өзүбүз карап туруп, тандап туруп, кайсы ооруга берсек болот, биздин критерийлерге кайсынысы туура келет депчи. Анан биздин негизги максатыбыз бул кургак учук менен ооруган адам үй шартына чыгарылгандан кийин көпчүлүк мезгилде
көзөмөлсүз калып калышы мүмкүн да. Себеби дегенде больницада күндө медперсонал көзөмөлдөп, ичирет дарысын саар кеч көзөмөлдөп карап туруп, үй шартында болсо дарын ичпей калган учурлар болот. Андан кийин бир жака качып кеткен учурлар болот, же болбосо ичимдик, спирттик ичимдикке берилип кеткендер болсо, ошолорду биз кайра лечение кайтарып келебиз. Эң негизгиси биздин максатыбыз ошол болот. Андан кийин анан ошол лечение кайтарып, кайра лечениясын улантыш үчүн биз ошол продукта берип, ошол адамды мотивация кылабыз да, негизинен чи ушул мотивация кылабыз. Анан продуктабыздын да суммасы бир үй бүлөгө бир айлыкка бир 15 күндүккө жетерлик жакшы продукта кылып беришибизге аракет кылабыз. Анан жаш балдар боюнча боло турган болсо, бул Жемишек мырза менен байланыштырып, бул жаш балдарды Ошто бизде томография бизде Ошто көрсөтүлөт. Контактныйлар деп коет, өзүңүз билесиз, контактныйларды бул жакта рентген аныктай албагандан кийин биз томографияга жөнөтө турган болобуз. Томографияга жөнөтө турган болсок, ошол прон общественный вот промдун негизи бекер квота берилет, талон берилет, а бирок жол киресиге жок болуп калат ал үй бүлөлөрдөчү, бечара жашаган үй бүлөлөр. Ошолорго биз колдон келишинче жол киресинде төлөп, алып барып, түшүрүп алып келгенге шарт түзүп, колдон келишинче жардам беребиз да. Демек сиздер ушул оору менен ооруган аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам бересиздер. Негизинен туура айтып кеттиңиз. Негизинен дарыны ичип отделенияда ичип ооруканада, а үй шартына чыкканда ичип барса барып баягы биздин медпункттарыбызгачы, ошондой учурларда биз жардамга барабыз первичкаларга. Андан кийин сиз айткандай ушундай колдоолорду үй шартында, үй шарты начар, кичине карапайымыраак элдерге колдон келишинче жардам беребиз. Чоң ырасын билдиребиз. Анан Жеңишбек Абдымиталипович, негизи эле ушул кургак учук оорусу деп сүйлөп атабыз да, жанатан бери бул оору негизи эмнеден пайда болот? Ошого кеңирирээк токтолуп кетсеңиз, бул оору эмне, бул оорууга алып келет? Биринчи, бул оорудун булагы бул оорулуу адам болуп эсептелинет, кургак учуктун ачык формасы менен. Анан бул менен баардыгы эле ооруп калбайт. Бул ошол группа риска дегендер болот, иммунитети төмөн адамдар. Иммунитети төмөн дегенде бул кимдер болушу мүмкүн? Жакшы тамактанбаган, жакшы условияда жашабаган, жакшы жашоо образын жүргүзбөгөн, терс адаттарды колдонгон. Ошондой эле дагы бөлүп карайбыз. Группа рискада бул сахарный диабетик деген бейтаптарыбыз бар. Кан диабети менен ооруган бейтаптар ооруп калышы мүмкүн. ВИЧ-инфицированныйлар деп коебуз ошолор. Анан көп убакытка гормоналдык препараттарды колдонуп жүргөн бейтаптар дагы ошол кургак учукка чалдыгып калуу коркунучу жогору болот. Демек ооруган адамдар көбүнесе чалдыгат, эң негизгиси оорулуудун булагы оорулуу адам. Ал эми ага сопутствующий оорусу барлар, баягы жана мен айтып кеткен жана иммунитети төмөн адамдар чалдыгып калыш коркунучу жогору. Анан ушул Баткен аймагында ачык түрү көп катталды деп өтпөдүкпү жана негизи ушул ачык түрүнүн да канчалык деңгээлде коркунучтуулугу бар? Кантип сактануу керек андан? Бул эми чындыгында ачык формасы менен жүргөн адам бул кооптуу болот. Кимдерге кооптуу болот? Чогуу жашаган үй бүлөсүнө, эгер иштесе коллег кесиптештерине. Себеби булар тыгыз байланыштуу болот да. Алар чогуу бир жерде бөлмөдө жашаса, алар ал сүйлөгөн сайын оорулуу адам, жөтөлгөн сайын ошол абаны кургак учук таякчалары менен булгай берет. Анын жанындагылар баардыгы ошол кургак учук таякчаларына дем алып ооруп калуу коркунучу жогору болот. Бирок анын баардыгы эле ооруй бербейт. Кимиси ооруп калышы мүмкүн? Иммунитети төмөн, жана биз айткан жакшы тамактанбаган, кошумча оорулары бар бейтаптар ооруп калыш коркунучу жогору. Ал эми туруктуу түрүнө өтүп кеткен бейтаптарды айыктырууга болобу толук менен? Болот. Азыркы күндө кургак учукту толук айыктырса болот. Бирок качан? Оорулуу убагында кайрылып, дары каражаттарын дарыгер айткан убакка чейин ичип, бүт режимдерди сактаса бул дарыга туруктуу формасы дагы, туруксуз формасы дагы 100% айлыгат. Бирок дарыны ичкен күндө гана. Чоң рахмат. Анан Жыргалбек Асылбекович, сиз айтып өттүңүз, ушул 2021 жылдан бери туруктуу иштеп келе жатабыз деп. Бүгүнкү күндө ушул сиздер тараптан канча үй бүлөгө көмөк көрсөттүңүздөр? Азыр негизинен бизде база данных деп коет.
Мисалы, сиз айтып туура айтып кеттиңиз, база данныкта бизде ар бир пациентти, ар бир оорулууну каттап кетебиз. Ошол оорулууну каттагандан кийин, бизде консилиум деп коёт, ошол врачтар ушул областной фтизиатрия боюнча общий консилиум болгондо вторник күндөрү, экинчи күндөрү ал жерде ушул оорулуу бүттү, ушул оорулуу аяктады, ушул оорулуу кайра лечениясы 1-2 айга узартылды деген чечимдер чыгат. Ошонун негизинде биз ар бир оорулууну аякта лечениясын аякта 18 ай 20 айга аяктагына чейин көзөмөлдөбөйбүз. А оорулуу качан уязвимый деп коет, качан оорулуу медперсоналдарды, оорулуу качан кыйналып турган учурда биз келебиз да. Анан 5-6 ай канча болсо дагы өзүнө келгиче биз сопровождать этип, көзөмөлдөп жүрүп, андан кийин кайра ошол ГСФ фаптарга өздөрүнө тапшырабыз. Себеби дегенде алар уже өздөрүн кайра жакшы сезип, турмуш шарты да оңолуп, лечениясын жакшы улантканга шарт болгондон кийин аны кайра биз ал жакка беребиз, алар дальше улантып берет. А бирок сиз айткандай, азыркы 2021'den beri iki donorlar келип кетти. Бул донорлор бирөөсү туберкулез айыктырабыз деген донор болот, анан экинчиси ушул азыркы учурда иштеп аткан туберкулез ооруларды ооруган ооруларды колдоо долбоору деген проекттер бар. Биринчи долбоордо болсо 2021 менен 2022 ортосунда иштеп калдык. Анда бардык числолорду айтканда 58 оорулууну аяктадык. Ошонун ичинде туруктуу формасы да бар, туруксуз формасы да бар да. Азыркы учурда азыркы жаңы долбоор менен иштегенибизге болгону январдан бери иштеп атабыз. Болгону 3 ай болду десек болот. 3 айдын ичинде 12 оорулууну аяктаттык. Анан азыркы ар бир райондо 9дан оорулуулар биздин көзөмөлдө турат. Ушул сиздер жардам берип аткан оорулуулар ушул кургак учукка каршы күрөшүү борборунун негизинде барабы же ар бир ооруган ушул дарт менен жабыркаган адам сиздерге кайрыла алышабы? Жок, жок. Бизде ошол баягы жана айтып кеткендей консилиум болот, ошо областный консилиум болуп, райондор ортосунда консилиум болгондо биз дагы ал жерге барып катышабыз. Катышып, кайсыл оорулуу кандай алып жүрөт өзүнө, кайсыл оорулууга кандай кыйынчылыктар бар дегенде, ал жерде врачтар ошол как онлайн формада болот, онлайн форматта ал жерде катышканыбызда ал жерде ар бир өзүнүн оюн айтып кетет. Менде ушундай оорулуу бар, менде ушундай оорулуу бар деп ар бир өзүнүн оюн айтып кеткенден кийин анан биз ошол оорулууларды алабыз. Биз мындайча айтканда биз как жардамчы катары эле ошолор менен бирге жүрөбүз да. Анан негизи биз ушул долбоор негизинен ошо кургак учукту айыктыруу, анан кургак учук менен ооруган адамдар көзөмөлдөбөй эле эмес, жана биз дагы ошол баягы айтып кеткендей контактныйлар бар го, ошо кургак учуктун жанында контактныйлар же немелер, ошолорду дагы выявление боюнча да иштейбиз да, баягы кургак учукту табуу боюнча жолу боюнча да иштейбиз да. Мисалы томографияга же болбосо рентгенге түшпөй калган контактныйлар болсо, биз аларды барып түшүрүп, колдон келишинче жардам берип, анан бир жерде платный рентген же болбосо платный томография болуп кала турган болсо, ошолор менен биз тыгыз иш алып барышып, айыл өкмөт керек болсо айыл өкмөткө да барып аларга жол кире же болбосо башка Бишкектеги же болбосо мына жети өгүз деп коет, бизде жети өгүздө санаторий бар. Сколдо ошол санаторийге алар барып ошол жерде да эс алып келгенин шарттары бар да. Ошол учурда дагы биз айыл өкмөткө барып ошол айыл өкмөт аркылуу жол киресин чыгарып берип ошолорду жакшы шарт түзүп беришке аракет кылабыз да. Чоң рахмат. Жеңишбек мырза, бул Жыргалбек Асылбекович айтып өттү, сиздерге жардам берип келе жатабыз. Чындыгында эле сиздерге жакшы бул долбоор чындыгында жакшы эле жардам берип жатабы? Ооба, чындыгында бул кургак учук менен күрөшүүдө бир эле ошол кургак учук адистеринин күчү алсыз. Биз ушул учурда сөзсүз ушул Кызылай коому, башка донорлорду дагы жардамга чакырып биргеликте иш алып барабыз. Себеби кургак учук менен ооруган бейтаптар ар кандай случайларга туш келет да. Мисалы үчүн кээ бирлери жакыр үй бүлөдө жашап калышы мүмкүн. Ошол үйдүн атасы же апасы баягы үйдү багат да. Ошолордун учурда буларды биз жардамга чакырабыз. Чындыгында ошол үй бүлөгө силерге баягындай продуктовый пакетиңерди берип жардам бергиле деп. Кээде бейтаптар айтпай жоголуп кетет, дарысына келбейчи. Ошол учурда да Кызылай коому менен байланышта болуп, ошол бейтаптарды таап, лечениясын улантканга аракет кылабыз. Себеби лечениясын албай койсо, ал бейтап устойчивый формасы болуп калышы мүмкүн, же болбосо оор формалары менен кайра эле келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн убагында таап, биргеликте жеңгенге аракет кылабыз.
Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн 24 март бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөшүү күнү. Бүгүнкү түз эфирибизде дал ушул теманын алкагында болуп жатат. Бизди күзөтүп барыңыз. Албетте сизге дагы жакшы маалыматтар болуп калат. Биз болсо маегибизди улантабыз. Анан Жеңишбек Абдиметалипович, негизи эле ушул кургак учук менен ооруган адамдарга мамлекет тарабынан акысыз дары-дармектер берилет экен. А ошону менен катар эле ушул кургак учук менен ооруган оорулууну айыктырган дарыгерге дагы мамлекет тарабынан кандайдыр бир сыйлыктар бар деп болуп калды. Ошол боюнча токтолуп кетсеңиз. Жакшы, бул кургак учукту дарылоо, текшерүү бардыгы акысыз жүргүзүлөт. Ошондой эле баягы кургак учукту ооруканаларында баягы жол картасынын негизинде саламат сактоо министрлигинин буйругу негизинде жол картасы түзүлүп, кургак учук оорулары ооруканалары кыскартылган. Ошондон үнөмдөлгөн акчаны бул первичка деп коебуз. Иштеген медицина кызматкерлер кургак учукту эгер айыктырып чыгарса, дарыга сезимтал формасы болсо 12 000, трубка формасына 24 000 төлөнөт. Булар бир эле адам албайт, муну командалык иш менен алып барган дарыгерлерге, медицина кызматкерлерине төлөнөт. Мисалы алсак, бир поликлиниканы деп коелу, анын жетекчисине, орун басарына, ал жерде иштеген, ошол ким ошол бейтапка дарылануусуна жардам берген медицина кызматкерлерге ушул 24 000 же болбосо 12 000 бөлүнүп төлөнүп берилет. Бул ошол айлыктан сырткары кичине болсо дагы стимул катары. Анан бүгүнкү коомчулукта ушул медицинага караганда элдик талаптарга ишенгендер дагы көп болуп жатат, көп болуп жатат да бүгүнкү күндө. Анан ушул кургак учук менен ооруган жарандар кымыз ичип, ошондой эле иттин этин жесе айыгат экен деп ушундай ыкмаларды аткаргандар дагы арбында коомчулукта. А буга сиздердин көз карашыңыздар кандай? Эң туура жакшы суроо бул. Биз бейтап келгенде эле биринчи бейтап менен лечениясы башталарда сүйлөшөбүз биз дарыгерлерчи. Бул кыргызчылык, иттин эти, жыландын эти же болбосо жылкынын сүтү, дагы башка эт азыктары эч кандай кургак учуктун таякчасын өлтүрбөйт дейбиз. Бир гана кургак учуктун таякчасыны кургак учуктун дары каражаттары гана өлтүрө алат. Ал жесең жөн эле тамак катары калып калышы мүмкүн. Бирок биз лечение учурунда эч кандай итти же болбосо башка каш кулактын майыны колдонуш бул туура эмес. Себеби биздин дарылар өтө күчтүү чындыгында. Ал менен кошо жеген күндө организмди уулап алышы мүмкүн. Себеби берги иттин эттери же болбосо берги тамактарда күчтүү келет да, ошон үчүн боорлоруна, башка орган системаларына доо кетип калышы мүмкүн. Ал лечениясы бүткөндөн кийин ал өзүнүн эрки. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизге убактыңыздарды бөлүп келип, маек куруп бергениңиздер үчүн. Анан ушул биз тараптан берилбей калган суроолор болсо, же болбосо айта албай калган ойлоруңуздар болсо, же болсо коомчулукка кайрылууңуздар болсо эркин микрофон. Рахмат. Чындыгында бул кургак учук айыга турган оору. Эгерде жана биз айтып кеткен 2 жумадан ашык жөтөл, арыктоо, тамакка табиттин начарлашы, жөтөлгөндө какырыктын кан аралашы чыкса, сөзсүз шашылыш түрдө өзүңүзгө жакын мекемеге кайрылып, көкүрөк көөдөндү рентген кылып, какырыктардын анализин тапшырсаңыз, кургак учук канчалык эрте аныкталса, муну дарылоого дагы жеңил, ошол адамдын ден соолугуна бир топ жардам болмокчу. Ошондуктан сиздерге кургак учук айыгат деп айтып кетемин. Рахмат. Негизинен ошол сиздерге ыраазычылык билдирип кетебиз. Ишиңиздерге ийгилик. Оорубаңыздар, сыркабаңыздар дегендей. Эмне дейт элем, ошол бүгүнкү биздин бир айлык кургак учукка каршы бүткүл дүйнөлүк каршы күнүбүз, айыбыз, иш чараларыбыз аяктап атат. Негизинен бул иш чара, бул ушундай иш чаралар, ушундай элге жеткирүү маалымат жеткирүү булактары, инфосессиялар көп-көп болуп турсун демекчимин. Эл бизде, элде, биздин карапайым элде стигма, дискриминация деп коет. Бизде бул кургак учук менен ооруган адам өзүн өзү басаңдатып алат дагы. Ошондо коркуп, мени кемсинтет дегендей кылып өзүн өзү кайра чөктүрүп алат да. Ошондой учурда эч кандай коркпоңуздар, кайрылыңыздар, маалымат бериңиздер. Биз бардыгын жеңебиз демекчимин. Ошол, рахмат. Сиздерге да ыраазычылык билдиребиз, ар дайым элдин ден соолугуна кам көрүп иштеп жүрө бериңиздер. Бүгүн 24 март бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөшүү күнү. Албетте бул дарт менен эч ким оорубасын, ар дайым ден соолукта болуңуздар. Бүгүнкү көрсөтүүнү мен Асылкан Мухаммад кызы алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча аман туруңуздар.